Кабыл атасыз. Бул жактан да запись кетип атат да. Келиңиздер анда акырын кошулуп баштаңыздар. Сиздер менен биз бүгүн бизнес насаатчылыгы боюнча толук маалымат берип өтөбүз. Жана ошондой суроолоруңуздар болсо дагы баардык суроолоруңуздарды берсеңиздер болот. Бизнес насаатчылыгы деп аталганынын себеби биз канчалык фокусубузду көптөгөн ийгиликтүү жашоого, бизнестерге, чоң акчага, өзүбүздүн каалагандай бир белгилүү бир багытка койсок, ошондо биз чоң результаттарга жете алат экенбиз да. Ошондуктан биз бул бизнес насаатчылыгынын 4-чү потогунда мен 2 талдоо чебери менен бизнес боюнча разборлорду бириктирип сиздерге берүүнү чечтим. Мисалы буга чейин талдоо чеберин күтүп аткандар бизде көп болгон, бизнес насаатчылыгын күтүп аткандар көп болгон. Талдоо чебери жөнүндө айтып кетсем, талдоо чебери бул сиздер талдоо чеберинде поле менен кандай иштеш керек. Поле кантип биз үчүн безопасно, коопсуз болуш керек да. Жана кантип биз өзүбүздү мастер катары, мисалы сиз психологсуз да, адамдар менен иштешесиз, бирок билимиңиз жетишсиз жана поле менен иштегенди дагы күчтүү трансформация кылганды билбей жаткан болсоңуз да, дал ушул талдоо чебери менен бизнес насаатчылыгындагы 2 сабактардын жардамы менен сиздер терең разбор жасаганды толук үйрөнөсүздөр. Мен кандай разбор жасасам, ошондой разбор жасаганды сиздерге толук кандуу үйрөтөм. Талдоо чебери боюнча талдоо чебери негизинен кантип разбор жасайбыз? Бул методика деги эле кантип түзүлгөн, ал каяктан келген, кандай толук маалымат берилет. И поле боюнча дагы өзүбүздүн сезимдерибизди ойготуу боюнча дагы мисалы мастер да, разбор жасаган адамды мастер деп коет да. Мастер өзү сезбей туруп, өзү түшүнбөй туруп разбор жасаганга болбойт. Мисалы адамдар клиенттер менен иштешип атканда, клиенттер көбүнчө алардын мээси иштейт дагы бизди мээси менен алаксыта берет, тоскоолдук кыла берет трансформация кылганга да. Мисалы ден соолук боюнча келди разборго да, же өзүңүзгө өзүңүз разбор кылып атасыз, фигуралардын жардамы менен онлайн, офлайн разборду жасаганды дагы баардыгын үйрөтөм жандуу поледе да. И ошол учурда клиент же өзүңүз деле мээңиз менен айтып жатышыңыз мүмкүн, бирок фигуралардын жардамы менен разбор жасалып аткан учурда мастер сезип туруш керек. Эгерде бирөөгө разбор жасап аткан болсоңуз, анда өзүңүз сезип турушуңуз керек. Вот именно ошол сезимдерди кандай кылып ойготобуз. Анан биз көбүнчө мындай дейбиз да, бирөө акчага разборго келди, биз акчага разбор жасай беришибиз мүмкүн. Бирок издеп келгенде ал адамдын чыныгы, болу, блогу такыр башка жакта болот да. Анын мамилесинде болушу мүмкүн, анын апасы менен болгон мамиледе болушу мүмкүн. Чыныгы, ал адамдын чыныгы каалоосу жолдошунун вниманиясын алгысы келиши мүмкүн, же бир кандайдыр бир болун жок кылыш үчүн эле акча дей берет дагы, анан акчасынан дагы жок, мамилесинен дагы жок, жашоосунан аксай берет. Именно ушундай терең болдорду кантип тапканды үйрөтөм. Мисалы биз бүгүн мен диагностика кылдым, сиздерге диагностика боюнча дагы баардык сабактарды үйрөтөм ал жактан да. Ден соолугу боюнча, ден соолугунда эмне бир нерсе дефицит мындайча ден соолугунда проблема экен да. Анан кайсы ситуацияда башталган, эмне болгон дегенде, мен күйөөм менен болгон мамилем, подружкам менен болгон мамилем деп айткандан кийин, бирок эмнегедир мен ага реакция берген жокмун. Бирок качан гана болун тапканда көрсө элестетиңиздер, 2 жашында башталган оорусу азыркы жашоосунда дагы таасир берип атыптыр да. Вот именно ушул боюнча дагы сурооңуздарды берсеңиздер болот. Мындайча айтканда, сиздер талдоо чебери жана бизнес насаатчылыгын кошуп туруп, ал жактан сиздерге баарын үйрөткөндө, мындайча айтканда, сиздер мастер болуп чыгасыздар. Кимдин кандай суроолору бар? Суроолорду бериңиздер, сразу ошо суроолорго дагы жооп берели. Саламатсыздарбы баарыңыздарга? Да, сурооңуздарды бул жака комментарийге жаза берсеңиздер болот. Микрофонуңуздарды күйгүзүп алып дагы, видеоңуздарды күйгүзүп дагы сурооңуздарды берсеңиздер болот.
Бизнесте болсо өзүңүздөрдүн бизнестериңиздерге разбор жасаганды үйрөтөм. Бизнесте деген бизде түрдүү тоскоолдуктар болот. Канчалаган акча тапсак андан ырахат ала албайбыз да, эмне үчүн ала албайбыз, анын бойлук аякта. Биздин неме деп коет эком, планкабыз көтөрүлбөй жатышы мүмкүн. Мисалы, кечке эле 100.000 таап атам айына, 100.000ден көтөрүлө албай жатам. Анын точка бойлук аякта. Бизнесиңизди кантип масштабка чыгарсаңыз болот. Именно бизнеске жашоого тиешелүү бүт баардык разборлорду 3 айдын ичинде үйрөнүп, сиз өзүңүз мындайча айтканда мастер болуп чыгасыз. Ал эми Кундуз Таштанова дал ошол үйрөнгөн билимдериңиздерди масштабка алып чыгууга, Инстаграмга алып чыгууга, онлайнга алып чыгууга жардам берет. Жана дагы мага башка сурооңуздар болсо бериңиздер, и по ходу дагы айтып кете берем. Анда сөздү Кундуз Таштановага берейин. Сууруңуздар болсо бериңиздер. Да, бериңиз. Саламатсызбы? Мен суроо берип алайынчы. Азыркы акысыз күндүк, то есть акысыз сабак болуп атпайбы? Бул бизнес насаатчылыкка карай кадам таштоонун биринчи немеси болуп атат да бизге. Жок, бул жакта каалоочуларга ким бизнес насаатчылыкка каалап атса, кандайдыр бир суроолоруңуздар бар болсо, жеке өзүбүзгө берип, ушул жактан жооп ала аласыздар. Эгерде бизнес насаатчылыкка баргым келип атат дегенде, бул сабак мынтип башталбайт. Сабак 1-декабрда профессионалдуу деңгээлде башталат. Башкача уровеньде башталат. Жандуу жолугушуулар отельде болот. Ал жакта жабык болот бардыгы. Ошол жакта мындай анонимдүү түрдө дагы болот. Онлайн разборлор запистери менен болот. Бул биякта суроо жооп болуп атат. Ким бизнес насаатчылыкка каалайт? 1-декабрь башталат деп атабыз. Азыртадан бронь кылып бөлүп төлөө каралган. Эгерде 1-декабрда башталса, бул 31-декабрга чейин бөлүп төлөө каралган. Кааласаңыздар 6 айга чейин бөлүп төлөө да каралган. Проценти жок. Ушул насаатчылыкты сиздер 3 ай окусаңыздар, 6 ай бөлүп төлөсөңүздөр болот. Каныкей мени организатор да кылып койсоң, мен сүйлөп атамбы? Мен сүйлөп атыптырмын. Азыр ушул жакта дагы сиздерге баалар боюнча, тарифтер боюнча дагы айтып берем, бирок ага чейин дагы сиздер суроолоруңуздарды бере бериңиздер. Именно мага тийиштүү суроолор барбы, Заткан Жусуповага тийиштүү суроолор барбы? Суроолоруңуздарды ушинтип видеоңорду подключать этип, өзүңүздөрдү дагы көрөлү, микрофонуңарды жандырып суроолорду бериңиздер. Давайте. Саламатсызбы, Кундуз Таштанова, Заткан Жусуповна. Саламатчылык. Аябай кубанычтамын. Вот башкача ощущение. Эми менде суроо. Заткан Жусуповна, вот өткөндө сиз катышкан каналды көрүп калдым. Ал жакта болсо бир ай окуп алып психолог боло алышты, деген ар кандай нерселер чыкты да. Анан сиздин методикаңызды окуп, биз дагы ушундай керектүү жардамга муктаж адамдарга сизге окшоп насаатчылык кылсак, закон тыюу салбайбы? Закон боюнча консультация, разборлоруңорду баштайсыңар. Биринчи практика кыласыңар. Консультацияларыңарды, разборлорду сатканды беребиз. Сразу менен насаатчы кантип болосуздар турабыз. Консультация, разборлорду сатасыздар. Инстаграмдан чыгып баштайсыздар. Балким кичинекейирээк чектерден баштайсыңар практика кылганда. Окуп келгенден психология 50 акысыз консультация кылыш керек. Себеби дегенде ошол методика денеңе сиңириш керек да. Анан ниетти акчага эмес, өзүмдүн жашоомду өзгөртүүгө деп коюңуздар. Анан азыртканча жооп берсин өзү. Мындай да, биз айтып атпайбызбы? Эгерде сиз психолог болсоңуз, клиенттер менен иштеп жүргөн болсоңуз, анда сиз биздеги билимдерди алып, кошумча клиенттериңиз менен дагы колдонсоңуз болот деп атабыз. Жана өзүңүздүн бизнесиңиз болсо дагы дал ошол бизнесиңизге разбор жасаганды, өзүңүздүн жашооңузга бизнес разбор жасаганды үйрөнүп алсаңыз болот деп атабыз. Да? Закон боюнча чындыгында закондун талабын мен колдойм. Себеби дегенде, бир айлык, мисалы бизде трансформация курсу деген бар. Тренажер курсу деген бар да. Ал жакта эч кимге укук берилген эмес. Өздөрү ошол жерде сабакты жакшы билип билбей эле, анан кийин кайра кичине жылып туруп эле анан мен мастермин, мен ушундай нерселерди үйрөтөм деп окуткан окуучуларды дагы көп көрөбүз да. Аларга албетте болбойт. Бирок закондун талабы боюнча 5 жылдык билимиң болсо, анан
психолог боло аласың деген талапты коюп атышат, бирок пока билбейм. Бирок мисалы биз Россия менен иштеп келгенде, Россияда аябай көптөгөн, мисалы биз ушул методиканы окуганда бизде деле жогорку билим болгон эмес, бирок биз окуганбыз, үйрөнгөнбүз, бизге сертификат берилген. Сен адамдардын жашоосу менен, жашоосун именно психологиялык жактан талдап иштесең болот деген. Биз ал жакта ар бир курсту 3 айдан, 3 айдан, 3 айдан, 3 айдан, ошондой 7 уровеньде 2 жылдан ашык өткөнбүз да. Вот эгерде сиз өзүңүзгө ишене алсаңыз, өзүңүз точно ошол адамдарга жардам бере алсаңыз, биз сизге уруксат да бере албайбыз, запрет да бере албайбыз. Мындайча биз сизге тыюу сала албайбыз. Эгерде сиз каалап жатсаңыз, колуңуздан келип жатса, билимиңиз бар болсо эмне үчүн жок? Азаткан Жусуповна, рахмат. Чоң дагы суроо берейинчи? Мгм. Эгерде мен сиздин билимиңизди жакшы алсам, мен азыр психолог эмесмин, бирок башка дипломдордун ээсимин, башка кесиптердин Мгм. ээсимин. Бирок менин жан дүйнөм психологияга түртүп атат да. Анан сиздин кесиптериңизди, билимдериңизди аябай жакшы түрдө алып, секинден консультация берсем болот да. Эми мындай эми киришсем болсо керек же болбойт дейсизби? Биз сиздерге биздин ушундай окууну, билимди алды, практикадан өттү, 3 айлык деп сизге сертификат беребиз. Бирок закондун талабында дагы алар эмне деген талаптарды коет, биз пока билбейбиз. Алар даже бизге именно ушундай болуш керек деген талаптарды кое элек. Кыргызстанда бизде андай закон пока иштей элек. Закон күчүнө киргенде биз чындыгында психологияга бардыгыбыз тең иштеп аткан адамдарды тапшырабыз, окуйбуз, билим алабыз. Мисалы мен өзүм дагы бүгүнкү күндө Москвалык психологиялык институтка тапшырдым. Эмнеге? Анткени мен закон менен иштешим керек да. Бардык жерде закон сакталыш керек. Биз сиздерге билимди беребиз, аны сиздер неме деп айтат да, квалификацияңызды көтөрсөңүз болот. Үй бүлөңүздөрдө сөзсүз түрдө результат болот, бизнесиңиздерде, акчаңыздарда сөзсүз түрдө эле аны үйрөнө калып эле сата калыш эмес. Биринчи кезекте мен ошол нерсени биринчи алып, аш кылышым керек. Это моё точно, не моё. Эгерде ушунчалык ошол жагып элдер менен иштегиңиз келсе, иштесеңиз болот. Законго жоопкерчиликтүү, законго туура келтирип да. Анан жок, мен өзүмдүн үй бүлөм үчүн, мисалы бизде талдоо чеберинде бизнес сатчылыкта окугандар бар. Алар иштегендер дагы бар. И өздөрүнүн бизнестерине бири-бирине группада бири-бирине разбор кылып, мисалы постоянно Азаткан Жусуповага келип же башка мастерлерге разбор кылып, акчага берип отурбай, бири-бирине эле давай мен сага разбор кылып берем, сен мага разбор кылып бер деп туруп эле бири-бирине бартерге разбор кылып жүргөн окуучуларыбыз аябай көп да. И бизнестерине деле. Чоң Азаткан Жусуповна, түшүндүм. Так кааласа курсуңуздан жолугабыз. Рахмат, да, азаматсыз. Дагы сурооңуздар болсо бериңиздер. Бул жерде биз ойлошубуз мүмкүн да. Мен окуп алып эле дароо психолог болом. Да, эгерде сиздин чындыгында психологиялык билимдериңиз болсо, кошумча окуп, кошумча үйрөнүп, дагы переквалификацияда кошумча билим алсаңыз болот. Бирок бул билим сиздин бир эле акча табуу жолуңузга гана эмес, то есть психолог болуу гана жолуңузга эмес, сиздин жашооңузга керектүү билим. Сиздин ден соолугуңузга, сиздин үй бүлөңүздүн ден соолугуна, сиздин жакындарыңыздын ден соолугуна, мамиле боюнча, и акча боюнча, и бизнес боюнча, и бизнес ачуу боюнча, мындайча айтканда, жашоого керектүү билим. Сурооңуздар болсо дагы бериңиздер. Анда сөздү Кундуз Таштановага берели. Кундуз. Саламатсыздарбы баарыңыздарга, кандайсыздар? 1 декабрда именно 3 ай бою эң өзгөчөсү бул жакта өзүңүздөр улам кайра курстарды окубастан, психологко улам барбастан өзүңөрдүн эң основной көйгөй, боль, проблемалар менен 3 ай бою иштейсиздер. Андан сырткары өзүңөр психолог болуп,
чыныгы ошол инструменттерди колдонуп иштеп баштасаңар болот. Анан өзүңөр чечесиңер. Каалайсыңарбы консультация кылганды же каалабайсыңарбы, ички жан дүйнөңөр эмне деп айтат, аны өзүңөр чечесиздер. Бирок мен өзүмдүн СММ, сатуу, курс ачуу, продюсер жок иштөө аттуу курстарымды белекке берем. Ал жакта каалооңор бар болсо, менден дагы цифровой разбор алсаңыздар болот. Туулган күнүңүздөр боюнча мен дагы именно 500 миңден ашуун акча коротуп цифровой психологияны окугам. 2 жылдан бери окуп келе жатам. Бирок муну дайыма өзүм жашоом үчүн, өзүмдү өстүрүү үчүн колдонуп билимдерди алып келем. Билим алган сайын өзүм өсүп, үй бүлөмдү, апам менен мамилени жакшыртууга мага баардык дайыма ошол билимдер жардам берет. Анан бул жакта саналуу гана айымдар болгондуктан психология жаатынан насаатчы деген ким, наставник деген бул именно сиз өзүңүздүн көйгөйүңүз менен келсеңиз болот. Жашооңузду өзгөртүү максатыңызда. Экинчиси кесип дагы үйрөнүү максатында келсеңиздер болот. Биякта сөзсүз түрдө эле психолог болуп чыгуу абзел эмес, бирок ошол билимдерди өзүңүзгө өзүңүз психолог болуп чыгасыз. Анан биз запрет кылбайбыз, бирок жоопкерчилик өзүңүздөрдүн колуңуздарда. Кааласаңыздар ошол разбор кылып, бизнес разборлорду, талдоону, ден соолукка, мамилеге, акчага бүт үйрөнөсүздөр. Ошол эле жактан эмес, мен тараптан именно Инстаграмдан чыгып, өзүңүздүн атыңызды чыгарганды, блог алып барганды, блогер болгонду, же болбосо консультацияларыңызды сатканды, же болбосо консультация разбор кылбайм десеңиз, өзүңүздүн блогуңузду алып барганды, сатканды баардыгын ошол жактан беребиз. Доступ болот 6 айга, 1 жылга. Онлайн мен менен жолугушуулар болот. Заткан Жусупова менен болот онлайн ушундай 3 сааттык именно групповой дагы разборлор болот. Куратор менен разборлор болот. Мен менен дагы ошол жакта именно по моей части дагы разборлор болот. Мен бул жакта эмне жаатынан жардам бере аламын. Ушинтип психологияны окуп баары бир продюсер издеп, же болбосо наставник издеп келген учурлар мага көп. Ошондуктан силер продюсер издебей, өзүңөр эле чыгаргандай баардык куралдарды берем. Бирок эгерде сиздерге кандай десем, чыкпайм элдин астына, өзүм жашоомо колдоном десеңиздер, биз силерди мажбурлабайбыз. Бул жакта чыкпай эле өзүм үчүн иштейм, окуйм. Себеби дегенде насаатчылык окугандарга трансформация курсуна 1 жылдык зеленый свет берилет. Канча жолу трансформация чыкса, ошончо жолу кайтарым байланыш менен белекке ала аласыздар. Биз менен ретритке чыгасыздар. 3 ай элестеткиле, мына 20 айымдын тегереги да, бул 3 ай биз менен биргеликте болуу дегенди билдирет. Жана бул жакта сертификат ооба берилет. Мастер именно кыргыз тилинде, мындай да, эне тилинде окусаңыздар баары бир жүрөгүңүздөргө жетип, мындай кыргыз менталитетине, кыргыз тилинде Заткан Жусупова жана мен мына 4 жылдан бери окуп келе жаткандын эң каймактарын беребиз да. Эң каймактарын беребиз. По тарифам азыр тарифтер боюнча карасаңыздар, бул жакта тарифтер болот. Көрүнүп жатабы сиздерге же көрүнгөн жокпу азыр? Тарифтерде онлайн, офлайн тарифтер болот. Стандарт онлайн, VIP бул офлайн. То есть VIP тарифтегилер булар Бишкекте жашагандар болобу же Бишкекке келип 3 ай бою окуйсуздарбы? Жандуу жолугушуулар менен. Мен дагы Заткан эже дагы жума сайын сиздер менен жолугушуп 6 саатка чейин биргеликте болобуз. Жандуу разборлор жазалат, фигура болуп катышасыздар. Бишкекте жандуу 6 сааттык жума сайын жолугушуулар болот. Анан ар бирөөңүздөрдө жетелеген куратор болот. Куратор менен дагы онлайн менен офлайн экөө бирдей эле окутулат. Болгону VIPте, VIP деген VIP да, VIP клиент дегенге биз жандуу жолугушабыз. Ал жакта индивидуальный подход. Негизи эле насаатчылык бул баардыгына эмес, насаатчылык бул саналуу гана адамдарга да, саналуу каалоосу бар гана айымдарга. Именно мындай да, даже мына мен деле айтып атпаймынбы, психологияны окудум депчи, окусам деле азыр деле көрүңүздөр да окуп атам.
дагы да окуйун деп пландап атам. Ошондуктан өмүр бою мындай биз өзүбүздү өстүрүшүбүз керек да. Ызаткан эжемди эле карасаңыздар, азыр Москвага тапшырып атат. Өзү дагы окуп турат постоянно. Ошон үчүн өсүүлөр болуп атат. Андан кийинкиси мына куратор менен онлайн 3-6 сааттык разборлор болот бул жакта. Жума сайын онлайн жолугушуу болот мен менен отдельно ушундай зумдарда. Мен по цифровой психологии, по сюцай, по туулган күнүңөргө жараша өзгөчө ар бирөөңүздөрдүн личный брендиңерди кантип түптөш керек. VIP тарифте каалоосу бар болсо Instagram баракчасын иштеткенге упаковка кылганы, бир сыйра упаковка кылган SMM командамды иштетемин. Анан именно Ызаткан Жусупованы кандай чыгарып атабыз, эмне кылып атабыз, ошонун баардыгын именно мен куралдарды берем. Ачыгын, бүт фишкасын баарын, купуя сырларды айтып беремин. Аны эч бир жакта айтып келе элекмин да. Трансформация курсун бул жакта 6 ай деп атат, 1 жылга чейин VIP тарифте ооба белек. Максатыма жетем курсу, выпускной болот Бишкекте. Ретрит болот, биз менен көлгө барабызбы же башка өлкөгө барабызбы, аны чечебиз буюрса да, өзүңүздөрдүн каалооңорго жараша фотосессия, спа жана башка нерселер 3 айдын ичинде биздер менен болосуздар. 3 айдан кийин сиздер мына 1 жылга чейин VIP тарифте доступ. Онлайн тарифте, эгерде сиз башка региондо, областта же башка өлкөдө болсоңуз, онлайн дагы окусаңыздар болот. Биз окуган курстардын баардыгы онлайн. Бирок биз орустардан, казактардан далай окуп, Кыргызстандын рыногуна бизге дал келген практикаларды баардыгы эле орустар үйрөткөн нерсе бизге дал келе бербейт. И тем более кыргыз тилинде жүрөккө жеткире бизде иштечү техникаларды биз беребиз да. Мен деле орустардан канчалап 300 000 деп, 500 000 деп окуйм, бирок ичинен ылгап биздин рынокко эмне бизге дал келет, иштеген инструменттерди беремин. Онлайн дагы ушундай эле болот. Болгону онлайнда Ызаткан Жусупова сиздер менен дагы ушундай разборлорду жандуу жасайт. Куратор дагы жасайт. Ызаткан Жусупова менен онлайн разборлор жума сайын 3 саатка чейин болот. Мен менен жолугушуулар 2-3 саатка чейин уланат. Канча суроо берсеңиздер отуруп жооп беремин. Куратор менен онлайн разборлор болот сиздер менен. Онлайнда дагы кураторлор сиздер менен разборлорду жасайт. Андан сырткары VIP'та, стандарттагы сиздерди бизден жолугушуудан сырткары дагы өзүңүздөр жолугушуп дагы разборлорду жасагыла. Өзүңүздөрдү дагы WhatsApp группаны өзүбүз ачып берип, куратор сопровождать этип, өзүңөр менен дагы иштейсиздер, үйрөнөсүздөр ушул разборлорду. Ден соолукка, мамилеге, акчага, миссияга, андан сырткары ошо бизнес разборлорду Ызаткан эже бүт өзү үйрөтөт. Жана өзү бул курс эмес, бул насаатчылык. 3 ай ошон үчүн. Мээмде эмне бар, баардыгын берем. Именно сага. Эгерде сен турмушка чыга албай, мамилеңди жакшырта албай атсаң, именно ошого боюнча разборлор болот. Микрофонду өчүрүп коесуздарбы, пожалуйста, дисциплинаны сактайбыз, Дальше именно акча жаатында менде баары акча өскүм келет десеңиз, сен да акча менен иштейсиз. Именно акчага фокус коюп, ошого разборлорду аласыздар кураторлордон. Ызаткан Жусуповадан. Бул жакта кураторлор бизден 2-3 жылдан бери жүргөн айымдар. Дальше жеке бренд боюнча именно Инстаграмдан чыгам десеңиз, полный стратегияңызды берем. Анан албетте сиздер үчүн мындай да, мен 2 жылдан бери психологияда жүрсөм деле өзүм менен иштеп аракет кылып жанталашышым керек, туурабы? Ошондой эле сиздерде каалоо бар болсо, катышып, записьтерди да көрөм, катышам, жазайм, жолугушам. Анан онлайн тарифте окугандарга дагы ретритке келүүгө мүмкүнчүлүк беребиз. Выпускнойго келүүгө мүмкүнчүлүк беребиз. Бишкекте фотосессия болот, жаңы жылдын астында жаңы жылдык корпоратив болот. Сиздерди тренажер же башка нерселерге кошпойбуз, силердики отдельный. То есть силер VIP, это супер. Насаатчылык это бул топовый продукт, бул эң высший, то, что есть. Баардыгын вот флешкадай мээбизден 3 айдын ичинде канча алып кете алсаңар алып кеткиле. Канча губкадай сиңире алсаңар өзүңүздөргө алып кетсеңиздер болот. Бирок ар бир адам өзүнүн ниети менен келип, ошол канча сиңире алса ошончо алып кетет да. Анан дагы да бул жакта төлөм боюнча дагы азыр бир аздан кийин айтып берем, пока Ызаткан же суроолорго жооп бере берсин. Ызаткан же Бериңиздер, бериңиздер, дагы түз эфирге чыгыңыздар, дагы сурооңуздар болсо бериңиздер. Суроо берсем болобу? Да, бериңиз. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Сиздерди көргөнүмө кубанычтамын. Мен өзүм Бишкекте турам. Мага ошол насаатчылык эмнегедир жүрөгүмө жагып атат да.
Эмне дегенде мен Иннадан окуп жүрөм да, жана Нейра плюсын алгам да сентябрда. Жайымен окуп атам. Анан сизди жакында эле болот, жаш өзөгүнө катышып калдым да. Орустардан азыр Кундуз айым айткандай эле орустардан баарын эле түшүнө бербейт экенсиң, мээңе сиңе бербейт экен эмнегедирчи. Мен баардык тарифтерин алып атам да кичинеден. Анан бирок мындай по-любому сизге катышып сабагыңызга анан жакшылап дагы түшүндүм да мындай жалпак тил мененчи. Анан мен продюсерлик курсту окуп бүткөм да булакка чейин. Бирок продюсерлик мага көп унабады да, жаккан жок да, мындай айтканда. Анан мен неме болду. Сиздин разборуңуз мага мындай жөнөкөй тил менен жагып, мага психология аябай жакты да. Анан мен уже 5 жылдан бери психологияны окуп жүрөм. Анан ошо сиздин насаатчылыгыңызды эмнегедир жүрөгүм каалап атат да. Каалап окугум келип атат, чын айтсамчы. Разборлорду өзүм эле кылып турам да. Мен ал жакта записьтерим бар да, Иннадын сабактарынчы. Анан просто өзүм эле үй бүлөм үчүн, өзүм үчүн эле кылып жасай берем да өзүмөчү. Эми ошону тереңдетип билим алсамбы дейм да сизден. Эгерде сиз Иннадан окуган болсоңуз, биз Иннадан алынган сабактарды беребиз, бирок жогоруда айтылып кеткендей эле кыргыз тилинде жөнөкөй тил менен түшүндүрүп, жеткиликтүү кылып беребиз. Биздин менталитетке тууралап, жалпак тил менен бүт бардыгы кыргыз тилинде берилет. Бул жакта биздики Иннадан өзгөчөлүгү эмне болот? Практика көп болот. Мисалы, Иннан онлайн сабакты сиздерге берип эле койду да, эч ким куратор иштеген жок сиздер менен, туурабы? Жумасына сиздерге чыгып эч ким разбор кылып берген жок. Сабактарды эмне деп даяр записьтерди эле берип коюшту. Сиздер өзүңүздөр отуруп алып эле түшүнгөн жерин түшүнүп, түшүнбөгөн жерин түшүнбөй отурасыздар да. Бул жакта мен офлайнда, жандууда прям отуруп алып, саат 12-ден 6-га чейин 6 саат бою, мисалы, талдоо чеберин баштасак, ал жакта бизнес родовой боюнча разборлор да. Келгиле деп ошол жактан ар бирин чыгарып алып, бир күндө, конечно, 30 адам, 20 адамга разбор кыла албайм, бирок бир күндө, мисалы, 4 разбор жасасак, 4 адамды чакырып, 4 адамга разбор кылабыз. Башка катышуучулар фигура болуп берет дагы, кошо трансформация болот. Тем более жандуу поледе, жандуу трансформация, ал такыр башка болот да. Ал жакта фигуралардын турганы, колдорунун, буттарынын кыймылдаганы, сүйлөгөндөрү, көздөрүнүн карагандары, бүт психологиялык нерсенин баардыгын мен байкайм, ошол жерден айтам, өзүм дагы көрөм, түшүндүрүп айтып, мындайча айтканда практика менен өтүлөт. Бул жакта 90% практика болот, 10% теория болот да. Сиз практика менен полностью алып түшүнүп, дагы еще күчтүү трансформация болосуз. Сиз мисалы азыр отуруп алып эле фигура менен мындай кылып трансформация кылып атасыз да, разбор кылып атасыз. Ал жакта именно фигуранын жардамы менен. И андан сырткары ошол эле кыздар менен кайра сиздер онлайн разбор кылганды кураторлор көрсөтүшөт, и онлайндагы практика. В основном бизде негизи эле сабактарда практика көп да. И кайра эле ошол сыяктуу сабактардын записин кыргыз тилинде эле берем, и ошол сабактарга доступту 1 жылга чейин беребиз. И 3 ай бою. Ал жакта и бизнес. Мисалы, сиз Иннаныкын сатып алган болсоңуз, балким бизнесин деле сатып алсаңыз керек. И бизнес боюнча, и биринчи деңгээлдеги, анан бизнес боюнча. Негизинен ушул 2 сабак өтүлөт. Калгандарын пока бербейбиз. Себеби дегенде канчалык маалымат көп болгондо адам уже, себеби мен өзүм 21-жылдан баштап Иннанын ошол бардык сабактарын өткөмүн да. Адам шок болот да. Адам азаздан трансформация кылса, мисалы, негизги жашоосун дагы, анан бизнесин. Андан кийин ошону аш кылып бүткөндөн кийин, трансформация болгондон кийин анан өйдө кетиш керек. Именно өзү да айтып атпайбы, мен өзүм жазган сексуалитини азыр өзүм эми түшүнүп атам, мына 2 жылдан, 3 жылдан кийин деп. Бардык нерсенин убактысы болот, акырындан жай. И да, бизде негизинен практика үчүн келсеңиз болот. Еще да бир суроо да. Могул 3 айда ошо 7 чакранды окуйбузбу? Мен просто сексуалитиге келгем да азырчы. Анан көп түшүнө бербейт экенсиң да? Именно ошол чакра боюнча 3 айда биз сиздер менен негизги биринчи родовая программа менен, тектин программасы менен, бизде кыргызча айтабыз бардыгын, и бизнеске тиешелүү разбор. Ушул 2 программаны гана өтөбүз. Сексуалитини деген ал биздин Кыргызстандагы именно ошол биринчи уровеньде өткөн адам гана сексуалитини өтө алат да. Сексуалитинин
окуусу ал өзүнчө темада. Именно ушуну өткөн айымдарда андан кийин уже сексуалитиги ал өзүнчө сабак болуп берилет. Рахмат. Рахмат сизге дагы. Келиңиз. Дагы суроо бериңиздер, келиңиздер, чыгыңыздар, суроолорду бериңиздер, сону мүмкүнчүлүк. Балким Болмаса- психолог болбойсуз, өзүңөр үчүн 3 ай бою өзүңөрдүн именно мындай бизнесиңерди өнүктүрүш үчүн кандай тиешеси бар психология деп суроолор бар. Ошол жөнүндө кандай результат аласыңар? Не обязательно там психолог болуп, чыкпай деле иштеп өзүңөргө колдонсоңор болот. Азыр 3 айга айткан бааны айтканда вообще очень такие символические цены, потому что бул азыр мына башталат. И билесиздер, бул жылда вообще насаачылык боло элек болчу. Ошон үчүн эмки жылы бул дагы бир мына 3 ай башталса, эмки набор тетиги жай күздө болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн каалоо бар, жүрөгүңөрдөн бир нерсе болуп атса, сөзсүз түрдө азыр баасын да угуп, кандай төлөмдөр болот экенин уксаңыздар болот. Азыр дагы суроолоруңуздарды бериңиздер, чыгыңыздар, келиңиздер. Саламатсызбы, Розаткан же? Менде суроо бар эле сизге. Саламатсызбы? Мен ошо эртек. Азыр ошо бизнес наставничествону онлайн окуйн деп атам да, Кудай буйруса ошого ниет кылып азыр ошого аракет кылып атам да. Анан ушул биз онлайн окуганда 3 ай окуйт турбайбызбы? Ошондо офлайн бир жолугушууга барсак болобу же мындай разборлорду мындай бир жерде анонимно кирип анан эметебиз деп атпайсыңар, жасайбыз депчи. Ошону биз видео аркылуу эле көрө алабызбы же бир барып катышып кетсек болобу? Онлайн катышуучуларга өзүнчө онлайн разбор болот. Сиздер үчүн мен онлайн алып, онлайн разбор жасаганды үйрөтөм. Офлайнга ретритке келгенде, ретритке сиздерге мүмкүнчүлүк берилет, ретритке келгенде да ошол жактан разбор жасаганды көрсөңүздөр болот. Анан онлайндарга мен көбүнчө мындай мүмкүнчүлүк берем да. Сиз онлайн мисалы Бишкек шаарындагылар же Бишкекке жакын тургандар же акчасына карап туруп деле онлайнга келгендер бар да. Мен ошондой катышуучуларга бир же 2 жолу келип фигура болуп катышып кеткенге уруксат берем. Просто мен могу Бишкекке биз алыспыз да. Анан кичинекей да бала бар да, ошон үчүн мен онлайн мага удобный болуп атат да. Анан Бишкекке барыш үчүн барган 6 саат, келген 6 саат көп убакыт кетип калат да. Почти бир күн. Мүмкүнчүлүгүңүз болуп калса, келип кетсеңиз болот жандуу полеге. Биз Ошо калсаңыз да. Анан дагы бизнес насаатчылык боюнча сиздер менен мындай сезимдерим менен бөлүшкүм келет да. Себеби дегенде мен бизнес насаатчылыкты бүгүн эле ала калып эле анан кийин давайте бере калайын сиздерге деген жокмун да. Бул сабакты мен өзүм биринчи кезекте 21-жылдын июль айынан баштап өткөнмүн. Анан албетте ал кезде биз именно биздин академия разбор жасагыла, силер деген практиканы өтүшүңөр керек деген үчүн биз ал кезде бизнесмендер менен иштеп баштаганбыз. Чындыгында бизнес разборду жасап баштаганда мен өзүм чынымды айтайын ишенген эмесмин. Кантип эле ушинтип разбор жасап койсом эле ошол бизнесмендердин бизнестери жүрүп кетсин деп бир аз ишенбестик болгон. Бирок ошондо дагы берилген программадагы бардык сиздерге ошол программанын бардыгын эч нерсесин калтырбай ашыгы менен берем, практикасын кошуп туруп да. Именно ошол берилген программа менен бизнесмендерге разбор жасагам. И бүгүнкү күндө дал ошол мен толук программа менен өтүлгөн, мисалы бир бизнесменди алам дагы бизнес программаны полный баштан аягына чейин өтөм. Анын арасында талдоо чебери дагы болот, бизнес программа дагы болот. И өткөндөн кийин какой-то бир убакыттан кийин результаттар башталганда мен өзүм шок болгом. Ушундай да результат болобу деп. Мына бүгүнкү күнгө чейин именно жеке иштешкен адамдардын результатын прям ушунчалык таң калам да. Сиздерге азыр сонун мүмкүнчүлүк дал ошол мен элдерге өткөн премиум клиент деп коем мен аларды. Премиум клиенттерге өткөн разборду бүт сиздерге өзүңүздөргө берем. Мына ушул эле акчаны төлөңүз дагы үйрөнүп алыңыз деп. Сиз аны үйрөнүп алгандан кийин бизнесиңизге кааласаңыз клиентиңизге разбор отуруп алып жасай бересиз. Программа менен толук өтсөңүз результат
действительно прям бомба болот да, бомба. Элестеткиле нолдон мисалы Азиз айым менен өткөнбүз бизнес разборду да. Ал нолдон эле 3 бизнес разбордон кийин резко миллионго чыкты Wildberries'in продажасы. Премиумга келип акчасын төлөгөндөн кийин, ал жакта өтүп баштагандан кийин резко мына бүгүнкү күндө 8 айдын ичинде февралда иштеп баштаган экен өзүнүн ичний кабинети. 20 миллиондон ашты, а берки кабинети бир 6-7, почти 30 миллион продажага чыкты Wildberries'ten. Ага чейин минус 450 миңге аркага кеткен экен да. Именно ушундай иштешкен клиенттерим бар көп да. Дагы бир мисалы тил жөнүндө, эгерде сиз өзүңүз психолог болсоңуз, бизнес клиенттер менен иштесеңиз, чоң акчага чыккыңыз келип жаткан болсо, ушундай вау результат бергиңиз келип жаткан болсо, аябай сонун мүмкүнчүлүк да. Анан эгерде именно ушул психология жүрөгүңүзгө жагып, ушундай чоң чектер менен иштегиңиз келсе дагы сонун мүмкүнчүлүк. Мисалы тил боюнча келген айым бар, 22-жылы келип иштеп баштаганбыз экөөбүз. Ошол кезде ал айым квартирада жашап жүргөн. Квартирада жашап, кредиттери бар, ушинтип жүрүшкөн да. Бүгүнкү күндө трехкомнатная квартира алды. Бишкек шаарынан эгерде материалдык жактан айтсак, нематериалдык дагы результаттар аябай көп болот да. Машина алды, 8-7 мамлекетти кыдырам деди эле, ошол мамлекеттин баардыгын кыдырды. Азыр Турцияда балдар менен, үй бүлөсү менен 5 баласы, 4 баласы бар, 4 баласы менен эс алып жүрүп Турцияда. Андай эс алганга ага чейин болгон эмес. Тем более үй бүлөсү менен эс алууга болгон эмес да. И былтыр мен именно ошол бизнес насаатчылыктагылар менен чогулуп алып, биз Катарга барып эс алып келдик. Ал эми мен өзүмдүн инимдин результаты жөнүндө айтсам, ал эми жомок да өзүнчө элечи. Чындыгында жомок жашоодо бар да, ошого ишенсек биздин жашообузга келет. Ошол кезде инимдин акчасы 200 миң болгон болсо, эгерде биз бизнеске фокус кое турган болсок, 200 миң айына тапкан акчасы 200 миң, бүгүнкү күндө айына тапкан акчасын өзү да айта албайт да, санай албайт да, мындайча айткандачы 10 квартирасы бар, элестеткиле. 2 жыл мурун иним келгенде квартирада жашачу болчу. Үйү жок болчу, машинасы бир 10 миң доллардык машинасы бар эле, анысы да тез-тез бузула берчү да. Бизнес насаатчылыкка келдик, биз полный ошол сиздерге бере турган бизнес насаатчылыкта талдоо чебериндеги разборлорду башынан этегине чейин прям отуруп алып акчасын төлөткөнмүн ар бир разборго жасаганбыз. И бүгүнкү күндө элестеткиле 10 квартирасы бар. Өзүнүн жери үйү бар, өзүнүн трехкомнатная прям өзү алган үйү бар, машинасы бар, аялдын машинасы бар. Бизнеси чоңойгондон чоңоюп, кечегиде бизнесине 100 миллион долларга разбор жасадык, элестеткиле. 10 миллион доллар анын өзүнүн жеке пайдасы болот экен да. Ушундай заказдар түшөт. Чындыгында результат вау болот, албетте эгерде сиздер ушундай результатты каалап келсеңиздер. Дагы сурооңуздар болсо бериңиздер, айымдар. Мага VIP тарифи жагып атат. Да, чындыгында VIP тарифи өзгөчө, эмнеге анткени ал жакта жандуу поле болот, жандуу менден разбор. Сиздер келип эле сабакты угуп кетип калбайсыздар, ал жакта менден разбор аласыздар. Мен сиздерге отургузуп алып, прямо ар бириңиздерге жасабайм, бирок 5 разборду 5 адамга жасайм, кийинки 5 разборду 5 адамга жасайм. Ал жакта деген акчага, наличка акчаны биз кабыл албайбыз, долларды кабыл албайбыз. Мисалы кыргызбыз, кыргыздар көбүнчө өзүбүздү жакшы көрөбүз дагы, башка мамлекетти кабыл албайбыз. Мисалы Америка менен мамиле жакшы болбосо долларды кабыл албайбыз. Россия менен жакшы болбойт рубльдү деле кабыл албашыбыз мүмкүн. Энергетический акчанын дагы энергиялары башка болот да. Мен аны да кабыл алуу болот. Биздин тегибизден келе жаткан түрдүү чоң акчаларга блоктор бар, алар менен терең иштешебиз. Биздин сексуалдык блокторубуз бар, алар менен иштешебиз. Биздин дал ушундай блоктор биздин жашообуздагы, бизнесибиздеги ийгиликтерге аябай чоң таасирин тийгизет. И анын баардыгын кантип разбор менен терең разбор жасап, трансформация кылыш керек. Мен жасап сиздерге көрсөтөм, үйрөтөм. Сурооңуздар болсо бериңиздер, айымдар. Эмечи ызатканде, мен эме деп сурайын деп унутуп калыптым да. Бизнес наставница буюрса жазып кантпайбызбы, Кудайым буюрса жазылабыз. Анан ошо разбордун деген канча бир 5-6 түрү болот деп атпайбы? Ошол окуган адамга ар бирөөнө ошол ар бир разборду жасап береби же кандай, ошол боюнча сурайын дегем да.
Мисалы үчүн разбордун түрлөрү болот турбайбы? 5-6 түрү болот турбайбы? Анан ошол окуган бир адамга ошол разбордун баары жасалабы деп сурайын дегем да. Же кандай болот? Ал разбордун баардыгы мисалы онлайн, сизге онлайн жөнүндө айтып берейин да. Мисалы онлайндан 10 адам катышсын, офлайн 10 адам деп коелу да. Биз сиздерге 3 саат убакыт бөлөбүз. 3 сааттын ичинде 3 адамга болушу мүмкүн, 3 сааттын ичинде 2 адамга деле болушу мүмкүн, 5 адамга болушу мүмкүн. Ал эми разбордун кеткенинен көз каранды да. Поле кандай көрсөтсө, биз ошондой эле жасап кетебиз. Биз ал жерде бир разборго 1 саат жетет деп айта албайбыз, да. Мисалы 10 адам катышкан болсо, бул жумадагы чыккан сабакта 3 адам разбор алат. Себеби дегенде 3 разбор болсо, мисалы да, бир сабакта 3 разбор жасалса, 3 адам разбор алат дагы, калган 7 адам фигура болуп катышат. Ошо онлайнда окуган кетет да фигура болуп. Онлайнда окуган адамдар дагы, офлайндагылар деле катыша берет, алар фигура болуп катыша берет. Бирок онлайнда биз көбүрөөк онлайнга катышкандарга көбүрөөк көңүл бурабыз. Негизинен. Офлайнда окугандар катыша берет, үйрөнө берет да. Мен мисалы онлайнда разбор жасап атып дагы аларга айтып берем да, кантип онлайндан разбор алса болот. Кантип жасаш керек. Себеби дегенде баардыгыбыз дүйнөнүн булуң бурчунан чыгып алып эле бири-бирибизге разбор жасай берсек болот да, телефондон чыгып алып элечи. Себеби дегенде биз физически ар жакта болгону менен биздин баарыбыздын тең энергиябыз бир эле жерде болот да, трансформация боло беребиз. Биз өзүбүз да ошентип окуганбыз да. Кийинки жумадагы сабакта кийинки 3 адам разбор алат. Кийинки жумадагы сабакта дагы калган адамдар разбор алат да. Ошентип адамдар алып кете берет. Мындайча айтканда, менден жок эле дегенде бир 2-3 разбор аласыз. Менин бир разборум 200 000 сом турат да. Сиздин төлөгөн акчаңыздан дагы көбүрөөк разбор алып кетесиз. Пайда. Ошо негизи разбор алсам да албасам да ошол сабакты прям хочу да. Окуңуз, эгерде ушунчалык каалооңуз болуп атса, сөзсүз түрдө аласыз да. Рахмат. Жатканжы саламатсызбы? Баарыңыздарга саламатсыздарбы? Менин атым Рахат. Биринчи мен эмени айтып кетким келип атты. Мен биринчи жолу сиздин курсуңузга трансформация 13кө келген болчумун да. И ошол 13кө келгенде максат биринчи А точка, анан Б точканы жазат го. Ошол Б точкага жазыптырмын. Кечинде ошону ачып окуп карасам, Б точкада мындай деп жазыптырмын: мен ач көздүк менен билимди талкпай алгым келет депчи, алам депчи. И ошол эле сыяктуу ошондон кийин трансформация 13-тү өттүм, андан тренажерду алдым, трансформация 14-тү алдым. Анан бизнес наставничествого дагы ниет кылгам негизи. Ушунда окуйун, ушуну эме кыла алайын деп, потому что мен Кыргызстанда эмесмин, өзүм чет жактамын, балдарым бар. Өзүм үчүн, өзүмдүн балдарым үчүн, бир туугандарым үчүн деп ошентип ниет кылган болчумун. Бронь кылып акча жөнөткөм. Андан кийин өзүнөн өзү калган акчасы келип калды. Эртең мен турсам эле атам мага чалып, Рахат, акчаң келди. Бирок карыз болчу да, ошол акча келди. Не кылайын деп. Анан жанталашып эле сразу окууга салып таштадым. Ошондо менин акчам төлөнүп калды жөн жерден. Билинбей эле, бат эле негизи ошо эмнени айткым келип атат, ниетти кандай койсоң, ошол нерсе болот экен. И жанакы таңкы тренажерлорду айтып атпайсызбы, максат коюу боюнча да үйрөтчү, ошолордун баардыгын окуп, и акыркы күндөр көп нерсени түшүнүп окуп баштадым. Ошол үчүн я думаю, то, что бизнес наставничество это будет вообще взрыв мозга. Да. И прям көп нерсени жатам да ошол жактанчы, көп нерсеге жетет болушубуз керек деп. Ошол я очень рада, то, что у меня получилось записаться. Без препятствий, жакшы тоскоолдуктар жок, окууну жакшы билим алалык деген чоң максаттамын. Ниет коюп атасыз. Ооба, буюрса. Анан суроом меники негизи көп эле суроолордун баардыгын уже угуп эме кылдым. Жана Айсель айтып кетти го, разбор боюнчачы. Анан сиз айттыңыз го, онлайндарга онлайнды үйрөтөбүз деп. Бизге мен баягы Кыргызстанда болбогондуктан мен фигурада болуп бара албайм, жандуу разборгочу. Ошо жандуу разбордун дагы практикалары берилеби? Ошол боюнча айтып берсеңиз.
Жандуу разбордун өзүнчө сабактары тартылат дагы, сабактарын беребиз. Себеби дегенде сиздер онлайн жайгашкандыктан биз сиздерге онлайн сага жандуу разбор по-любому өтө албайбыз да, тем более ооба. чет мамлекетте болуп атасыңар да. Бирок жандуу поледе кантип өтүлүш керек? Ал жактан биз прям жандуу поледе ал өзүнчө сабак болуп полностью баардыгы түшүндүрүлүп, сабактар айтылып, бул жакта деле айтылат, кошумча дагы өзүнчө сабак болуп, запись болуп, бүт баардыгы тартылып берилет и ал сиздерге 1 жылга доступка берилет. Мисалы сиз бүгүн тем более сиздин фокусуңуз чоң акча да. Чоң акчага чыгуу боюнча именно акчанын разбору. Бизнес негизинен ал жакта акча болот да. Именно ошол акча боюнча так кандай разбор кылам десеңиз, отуруп алып прям бүт башынан аягына чейин көрүп чыксаңыз болот. И группанын ичинде да мындай адамдар болот да, тандалып эле мисалы 10 адам, 20 адам группада болсо, анын ичинен 5 адам чогулуп алып эле, давайте бүгүн мага бизнес разбор, давай эртең сага бизнес, давай бүрсү күнү сага бизнес разбор деп эле берилген сабактардын баардыгын башынан этегине чейин прям өзүңүз бизнес разбор жасап, же группада бириңиздерге бизнес разбор жасай беришиңиздер керек. Биз аны сиздерден даже талап кылабыз. Давайте жасагыла разбор, бизнес разбор. Сен группада муну жаса, сен муну жаса. Прям ар бирин башынан этегине чейин жасап чыккыла деп салам. Сөзсүз түрдө дагы болот. Анан дагы бир суроо. Разбор боюнча фигуралар менен разбор кылганды үйрөтөсүздөр, нейрон менен дагы разбор үйрөтөсүздөрбү? Нейрондук разборлорду дагы мен онлайн жасаганда үйрөтөм. Мисалы биз трансформацияда жанагынтип өзүбүз фигура кылып мындай кылып атпайбызбы? Трансформация тренажердо. Айрыкча тренажер именно нейрондук трансформация да. Тренажерда именно нейрондук разборлор менен өзүбүздүн эле нейрондорубуз менен иштей бергенибиз ал именно тренажердо берилген. Бирок ушундай экөөбүз маңдай теске отуруп алып эле мен сиздин көзүңүздү жумдуруп эле, давай муну караңыз, экинчи фигураны караңыз, үчүнчү фигураны караңыз деген дагы разборлорду мен онлайн жасаганда берем. И аны дагы үйрөнүп алсаңыз болот. И мисалы группадан деле эки адам бириңиздерге отуруп алып эле бизнес разбор жасай берсеңиздер болот. Себеби дегенде мен өзүм жаңы бизнес разборду окуп баштаганда именно нейрондук разборлорду аябай көп алчумун да. И азыр деле алам. Азыр деле жасаганда прям адамдарды чогултуп, мен орустардан алам да көбүнчө, алар адамдарды чогултуп, фигураларды чогултуп отурса, давай көзүңдү жум деп туруп эле мага нейрондук разбор жасап коюшат. И түрү бар да разбордун, түрүн жасаганды үйрөнүп алсаңар. И ошонун баардыгын мен көрсөтөм сиздерге. Дагы кандай сурооңуздар бар, бериңиздер. Бул жакта комментарийге тарифтер жөнөтүлдү. Тарифтен дагы толук маалымат алсаңыздар болот. Жана брондор боюнча дагы бул жактан дароо Урматтуу айымдар, менден саламатсыздарбы? Мен Элина. Менден сурап аткан суроолоруңуздардын баардыгын Заткан эженин өзүнөн сурап алыңыздар. Онлайнда да суроолор болгон. Да, онлайндагылар офлайн боюнча дагы сурооңуздарды бериңиздер. Азыр балалар тууралуу айтып коеюн, келиңиздер. Көрүнүп жатабы баарыңыздарга? Караңыздар, стандарт онлайн тариф 3 айга баасы 150 000 сом болот. Эгерде силер 1 декабрга чейин азыртадан бөлүп төлөсөңүздөр 135 000 болот. 3 айга 135ти бөлгүлөчү канча сом болот экен? 135 бөлүнгөн 135 000ди бөлөбүз 3 айга. Ошондо почти 45 000ден айланат экен айына. То есть силер бул жакта жаңы кесипке ээ болуп атасыздар жана 3 ай бою окуп атасыздар. Онлайн тариф жарым жылга чейин, VIP тариф 1 жылга чейин доступтар болот. Жана трансформация курсу дагы канча болсо ошончо сиздерге кайтарым байланыш менен кошуп турабыз, акысыз, подарок. Андан кийинкиси рассрочка бар. Азыр силер 0 сом төлөп, курска кошулуп, насаатчылыкка кошулуп, 1 айдан кийин төлөп баштасаңыздар болот.
135 миңди кандай кылсак болот? 100 миңди сиздер 6 айга бөлүп төлөсөңүздөр болот. Ошондо 6 айга 100 миңди бөлгөндө ай сайын 15 миңден эле, грубо говоря, айланат. Бир алгандан кийин 1 айдан кийин төлөмдөр башталат. 35 миңди сиздер либо наличка 1 декабрга чейин бөлүп төлөсөңүздөр болот, же дароо аткарсаңыздар болот. Бирок жакшы жаңылыгы 1 декабрда окуу башталса, ага чейин азыр мына 20 күн бар, азыртадан бөлүп төлөсөңүздөр 135 миң болуп саналат 1 декабрга чейин. А эгерден жок, мен эч кандай там банк аркылуу процент жок болот, процентти биз төлөйбүз сиздерге. Банк аркылуу эле оформлять этем десеңиздер, банк жок эле бөлүп төлөйм десеңиздер, анда насаатчылык 1 декабрда башталса, 3 ай окусак 1 ай бөлүп төлөө каралган. Ошончо 1 декабрдан 31 декабрга чейин 1 ай бар, азыр дагы 1 ай бар. Ошондо сиздерде 2 ай бар экен азыр. Элестеткиле, 135 миңди 2 айга бөлсөңүздөр, жума сайын 10-15 миңденге чейин айланат экен. Азыртадан 10-15 миңден бөлүп төлөй берсеңиздер, 1 декабрь жана даже может быть 31 декабрга чейин сиздер кутулуп каласыздар. Зато жаңы кесиптин ээси болосуздар. Анан насаатчылыкка бир эле окуп коюп эле биз таштап койбойбуз. Насаатчылыкка келип, өзүңүздөр жакшы айымдар болсоңуздар, мүнөзүңөр жакшы болсо, өзүңөр эле кетип калбасаңар, биз эч кетирбейбиз. Ар кандай белектерди берип турабыз, доступ. Ар кандай ретриттер, жайында дагы ретрит болот Ысык көлдө. Жыл бою кандай сонундагы бир мероприятиялар, ретрит, жолугушуулар болсо, сиздерди в первую очередь чакырабыз. Даже насаатчылык бүтсө дагы. Жана Заткан эже дагы, мен дагы мүмкүнчүлүк берип, колдогонго даярбыз. Себеби дегенде, ушул 20 айымдын, 20 плюс минус айымдын ичинен жакшы результаттар болуп, сиздер дагы сонун результаттарды жаратканга биз бардык условияларды түзөбүз. Эң негизгиси сиздер аткарып жазап аракет кылышыңыздар керек. Силер результат алган сайын сиздердин аркаңыздардан биздин дагы даража көтөрүлөт. Ошол нерселер дагы синимдүү болот. Сиздер канчалык результат жараткан сайын биздин ар бирөөңүздөрдүн аркаңыздардан 10дон 100 эселеп киши келет. Ошон үчүн биз заинтересованныйбыз. Бирок бир тараптуу эле болбойт бул нерсе. Сиздер да каалашыңыздар керек да, бизден дагы, сиздерден дагы. Анан албетте каалоосу жок жанагы адамды же арыктата албайсың, же кыла албайсың дегендейчи, ошон үчүн каалоосу бар айымдар керек. Үйдө отурасызбы, же айылда жашайсызбы, вообще не важно. Главное желание аткаруу керек да. Анан 3 айга же 6 айга бөлүп төлөө каралган. А эгерде банк жок эле десеңиздер, анда мына 3 бөлүп төлөсөңүздөр болот. 3 бөлүп төлөгөндө уже 150 миң болуп калат да. Ошон үчүн 50 миң, 50 миң, 50 миңден 3 бөлүп төлөсөңүздөр болот. Насаатчылыкты получается мына 1 декабрга чейин, эгерде бөлүп төлөйм 150 миңди десеңер, мына 31 декабрга чейин, азыр мына бүгүндөн баштап 31 декабрга чейин мүмкүнчүлүк бар. 10 миң, 20 миңден бронь баштап уже эле 31 декабрга чейин бөлүп төлөсөңүздөр болот. Же болбосо жана биз сиздерге офиске жөнөтөбүз. Оштосуңарбы, кайсы Кыргызстандын кайсы булуң бурчундасыздар, именно ошол жака барып паспортуңар менен доход справка эч нерсе кереги жок. Болгону сиздерде башка чоң кредит болбош керек, просрочка, черный списокто болбошуңуздар керек. Жана ошол жактан эле эми дагы толук маалымат алам десеңиздер, менеджерлерге, кураторлорго кайрылып, ошолор офистин адресин берет, ошол жака барып, анан 100 миңге чейин алсаңыздар болот. Калган ошол 35 миңди 1 декабрга чейин бөлүп төлөсөңүздөр 135 болуп айланат. VIP тариф эле билесиздер, VIP тариф жандуу энергияда сөзсүз түрдө ал кандай десем, VIPтин дагы өзгөчөлүктөрү дагы көп, доступ 1 жылга чейин болушу мүмкүн. Ошондуктан бул жакта бизде оффлайн 3 ай болот, 1 жыл доступ болот. Бул жактачы баасы, негизги баасы 250 миң, бирок дароо төлөгөндөргө 10% арзандатуу менен 225ке айланат. 225ти сиздер бөлүп төлөө каралган. Бул жакта бир гана менин эмес, Заткан эженин эң основной фундамент билимдери. Бирок өзүңүздөргө суроо бериңиздерчи, эмне үчүн Заткан эже мен менен иштешет? Эмне үчүн дайыма миң акылдуу болсоң дагы ошол кыймыл аракетке түшүп, ошондон дагы билимди элге дагы мындай тартуулап, консультацияларыңарга да алып, бир эле өзүңөргө эле билим алып, если ты такая умная, почему ты такая бедная, да? Ошол акылың менен бөлүш 3 айымга. Консультация кыл, мейли 500 сомдон кыл консультация, мейли 1000 сомдон кыл. Эмне үчүн? Башында даже акысыз донейшнга кылат. Эмне үчүн? Себеби бул билимдер сиздерге сиңириш керек. Мен психологияны окуп келгенден кийин бизге тапшырма берилген, 50 адамга акысыз консультация өткөр. 10 адамды топтоп алып сүйлөп бер деп. Эмне үчүн? Бул алар үчүн эмес, булар өзүңөр үчүн.
Силер отуруп алып эле өзүңөрдүн ичиңерде ката берсеңер ошол акылдуулугуңарды, анда билим силерге сиңирбейт. Адамга тартуулап берген сайын сиңирилет. А бирок кайсыл учурда ал адам сиңирет? Өзү дагы аракет кылып, мына төлөм аткарып, өзү дагы жанталашканда. Бул жакта каалоосу бар айымдар. Эгерде мындай да, сиздер как минимум психологко разборлорго улам барып 5.000ден, 10.000ден, 15.000ден акча коротпостон канча акчаны өзүңөр үнөмдөй аласыздар. Мисалы үчүн мына Заткан эже деле өзү айтат, мына канча 3 жылдан бери иштешип келе жатабыз. Заткан эже момундай кылыңыз, момундай жазаңыз, сториске чыгыңыз, зумга чыгыңыз дегенде бардыгын макул деп аткарат. Аткарган үчүн ушундай ийгиликтерди жаратып келе жатабыз. Ошон үчүн окуучунун позициясына түшүп, окуучунун позициясына түшүп 3 ай бою как губка впитываете все знания. Анан эмне үчүн Заткан эже до сих пор мен менен иштешип келет? Эмне үчүн мыкты психологдор 40, 50, 60 жаштагы аялдар келип атат? Потому что акылдуулардын баары көчүгүн көтөрүп туруп жазаганга эмне болот? Действие керек, гонять эткен адам керек. А чөйрөгө кошулганда, өзүңдүн чөйрөңө кошулганда сен дагы өзгөрүп баштайсың. И бул жакта караңыздар. Эгерде менде момундай болуп атат, тигиндей болуп атат деп дагы дополнительный суроолор бар болсо, азыр бергиле, өзүбүздөн суроо, жооп алгыла. Мындай мүмкүнчүлүк атайын сиздер үчүн кылып атабыз. Анан албетте оформленияга менеджерлер жардам берет. Офис Таласта бар, Ошто бар, Бишкекте бар. М+ менен Мембанк аркылуу дагы мүмкүнчүлүк бар. М+ менен эле запрос таштап, сиз 100.000ге чейин, М+туку 3 айга чейин берилет, а вот кэш to you менен 6 айга чейин берилет да. Проценттерди бизден кармап калышат. Ошондуктан бул мүмкүнчүлүктөрдү колдонуп калыңыздар. Заткан эже өзү үйрөтөм деп атканда, чыгарам мастерлерди, келиңиздер, өзүм үйрөтөм, жандуу болом. Ким билет, балким биз бул проектти эмкиде алып чыкпайбыз, же болбосо мындан да көп туруп калышы мүмкүн. Потому что биз да ушуларга билесиздер, орустардан кымбат баалуу акчаларга сатып алабыз. Жана бул жакта эжеке айтып кеткендей эле, Инна Тлешинова и так далее, да, то есть курстарын мен деле окуп жүрөм, давай окуйбуз орустардан. Алар биз үчүн күйүп бышпайт. Алар деген эмне болдуң, ооруп калдыңбы, же кайын журтуң келди деп сурабайт. Беришет, эч ким сиздер менен алек болбойт, тем более жандуу барбайсыңар, тем более орус тилинде. Илим алып өсөм десеңиздер, өз эне тилиңиздерде силердин денеңер кабыл алып, ошондо өсөсүздөр. Эне тилиңде алганда билим жакшы кирет, денеңде сиңиргенде билим, ошондо сиздерге мына разборго барып, же болбосо мындай консультацияга барганда силер улам чалбайсыңар, Заткан, Кундуз, эмне кылышым керек? Атаны каяка коеюн, апаны каяка коеюн дебей, өзүңөр тарсылдап, билимиңер күчтүү болобу, ишеним менен аткарып жасап саласыздар. Ошондуктан ошол ишеним болуш үчүн бул билим керек. Билим бул инвестиция. Россиядасызбы, Оштосузбу, Таластасызбы, жазаңыз. 500 сомдук чектен баштасаңыз, 1 ай, 2 айдан кийин 1000 сом, 2000 сом акырындык менен болот өсүү. Сразу эле келип эле окуш эмес, именно практика менен акырындык менен көтөрүлгөндө ошончолук алыска барасыздар да. Андан кийин бул жакта мен дагы кошулуп атам, поддержка кылабыз. Давайте, каалайсызбы, VIP тарифтесизби, кандайсыз, менден эмне жардам керек? Инстаграмыңызды упаковка кылалыбы? Пожалуйста, маркетинг. Именно акылдуулар, именно ушундай эжекелердин баары келишет. Эмне үчүн? Потому что онлайнга чыга алышпайт. Онлайнга чыгып атын чыгара албагандыгынан акча таба алышпайт. Отурушат. Ошон үчүн эмне үчүн бул жака да кошулуп атам, силер да монетизация кылсын. Ушундай акылдуу айымдарбы өздөрүн сатканды, өздөрүнүн методикасын айтканды, хотя бы өзүнө өзү разбор кылганды. Бул жакта индивидуальный подход болот ар бирөөңүздөргө. Каалабайсыздарбы, чыкпайсыздар Инстаграмга. Каалайсыздарбы, чыгам десеңер, биз поддержка беребиз. Колубуздан эмне жардам келсе беребиз. Андан сырткары сатуу техникаларын, сатуу өмүр бою өзүңүздөрдүн жашооңуздарга да керек. Бизнеске да керек, дордой, соода тармактагы айымдарды күтөбүз. Себеби дегенде, өзүң менен иштеп сен жакшы айым болсоң, биз мындай да, даже эгерде өзүңөр бул насаатчылыкка келген айымдардын ичинен мүнөзү жакшы, өзү жакшы эжеке, жакшы кыз болсо, мен деле поддержка кылган даярмын. Пожалуйста, продюсер беремби, хотите, продюсера берем. Мен ошолорду чыгарамын. И Кыргызстанда 3 жылдан бери иштеп келаткан единственный продюсер бул я, да. И сама психолог. И билем психологдор менен иштеш кандай экен, психология именно Кыргызстан рыногунда кандай чыгыш керек экен, эмне кылсаңыздар болот, индивидуальный подход болот. Именно азыр дагы суроолоруңуздарды берсеңиздер болот. Кааласаңыздар дагы да менеджер аркылуу дагы өзүңөрдүн шарттарыңарды айтып дегендей. Анан Бишкекте болуп онлайн тариф окуйм десеңиздер, пожалуйста, онлайн тариф дагы сонун тариф. Ошондой эле, просто бул жакта VIP'те жандуу жолугушуулар болот. Анан кураторлордон мен өзүм требовать этем дагы VIP'терге вообще башкача биз мындай ар бирөөнө
өздөрүнө жараша мамиле болот. Мен өзүм дагы болом, мен өзүмдүн команда менен да кирем. Жоопкерчилик, дисциплина болот сөзсүз түрдө, результат, отчетность дагы болот. И как бы биз заинтересованы сиздердин результаттарга. Канчалык силер результат алган сайын биз өсөбүз. Анан албетте биз эле кааласак, силер каалабасаңар биз анда результат бере албайбыз. Өзүңөргө өзүңөр психолог болосуздар. Инстаграмыңарды продюсери жок, өзүңөр эле иштеткенди үйрөнөсүздөр. Каалооңуздар бар болсо, каалооңор жок болсо биз мажбурлабайбыз. Албетте, Инстаграм иштетпейм, блогмун, жүзүм жакпайт, үнүм жакпайт, кебетем жакпайт, арыктап баштайм, анан арыктап алып чыгам, бир жылдары баштайм, анан 40-50гө чыкканда, бошогондо, балдарым чоңойгондо деген нерселер бар болсо, анда албетте өзүңөрдүн каалооңор болот. Анан негизи эле Ызаткан эже өзү 41 жашында келди. Мына азыр 44 жашта. Караңыздарчы, каалоо болсо именно кризис, рост болду. Именно кризисте өсүү болот. Сиздер бул жака жөн эле келген жоксуздар. Жан дүйнөңүздөр именно каалап ушул нерсеге алып келди. Психология только өсөт Кыргызстанда, мындан ары дагы өсөт. Даже эгер силер насаачылык курс сатпасаңар дагы консультация менен өзүңөрдү да оңдоп и башкаларга дагы жардам бере аласыздар, кааласаңыздар. Орундар чектелүү, ооба, орундар чектелүү. Бул деген курс эмес. 100 киши, 200 албайбыз. 1000 киши жаш өзөгүндө болуп, 1000 кишилик курс эмес бул. Именно орустардан окуп алып, жанагындай эчтеке түшүнбөй, орусча түшүнбөй, алардан онлайн эле сабак энергия жок көрүп алып, анан именно биздин кыргыз курстарына келип, жандуу жолугушуп, жандуу бул такыр башка. Эгерде жандууга келем десеңиздер, мына пятница бизде бизнес ужин болот, мен да болом, Ызаткан эже да болот. 3 саат өзүңөр жакшы болсоңор насаатчылыкка 2 эсе белектерди дагы берип, башкача дагы форматтарды кылууга даярбыз. Ыраазы болгон окуучуларды мен да колдойм, Ызаткан эже да колдоп, 2 эсе мындан айткан нерседен дагы көп нерсе беребиз. Ошондуктан адамдын өзүнөн, балким даже командага алып калабыз, билбейм, иши кылса, адамдын өзүнөн да. Поэтому бул жакта индивидуальный подход болот. Көрдүңүздөрбү, орундар чектелүү. Анан каалоо болсо сөзсүз түрдө катышыңыздар, анан эмки жолу, тигил бул десеңиздер, мына 3 айга чейин набор уже жабылат. Андан кийин уже билбейм, жайында болобу, болбойбу, же биз отпускага кетип калабызбы, балким күзүндө болот. То есть 1 жыл убактыңарды өткөрөсүздөр. Убакыттан өткөргөн артта кала бересиздер, билесиздер, эмкиси мындан кымбатыраак болот. Анан жаңы жыл мына недавно вроде башталган. Көз ачып жумгуча эле уже мына 1 жыл өттү. Каалоо барбы? Мына самый дешевый способ купить это вот за деньги, да? То есть всё, что можно купить за деньги, это самый дешевый способ. Акча менен сатып алып, акча менен чеччү көйгөй бул эң оңой көйгөй болуп саналат да. Анан биздин чөйрөгө кошуласыздар. Дальше бул жакта бизнесте, насаатчылыкта, талдоодо окугандар өздөрү жакшы болсо биздин чөйрөдө кошулуп, жаныбызда жүрө беришет дайыма. Чакырып турабыз. Анан өзүңөр эле мисалы үчүн кошулбайм, каалабайм десеңиздер, эми өзүңүздөр чечесиздер. Анан онлайн тарифте окугандар, онлайн окуган тарифтерге дагы биз кандай? Ошондой эле болот. Ошондой эле онлайн разборлор болот, Telegram болот, канал болот, запистер болот. Запистер, разборлордун запистери сакталат сиздерге. Андан сырткары WhatsApp'тан дагы именно кураторуңуз менен, эми болгону 20-25 адам болгондуктан онлайн тариф, VIP тариф деп бөлүнөт. Ооба, анан куратор, бизде 2 эң мощный кураторлор болот. Алар дагы разбор жасаганды билишет. Алар дагы сиздер менен жума сайын онлайн разборлорду жазышат. Группа менен бүгүн сага, бүгүн тиге деп. Андан сырткары өзүңөрдү дагы группанын эң активдүүсү, сезимталы дагы отдельный разборлорду жазайт. Менден эмне поддержка керек болсо бергенге даярмын. Мен кандай десем, именно ушул бүт Инстаграмда эмне болуп атат, бул курстардын баары эмне болуп чыгып атат, Ызаткан Жусуповдун билимдерин упаковка кылып, курстарга айлантып, масштабка чыгарып аткан бир гана жалгыз мен эмесмин, команда бар. Бизде команда 50дөй киши бар. Ошондо 50дөй кишини башкарып, алар менен да иштешип, бул чоң эмгек. Ошон үчүн эмне бар, эмне кылыш керек? Мисалы үчүн личный бренд, жеке брендти топтогонго мен ошол китептер берилет. Бизде эмне методичкалар ачылса, билбейм, 3 айдын ичинде же ошол жазгы маалда Москвага барып калсак, Ошко барып калсак да сөзсүз түрдө сиздер менен отдельный жолугушуулар болот. Ретритке чакырабыз. Анан караңыздар, мен мындай да насаатчылыкты бүткөндөр, тренажерлорго бүткөндөргө деле биз канча билеттерди берип атабыз, ретрит жолугушууларга чакырып атабыз. Ошон үчүн биз бир жолку эле эмес,
мындай түбөлүктүү да, дальше дагы чакырып турабыз. Жайында балким көлгө ретритке барабызбы же Дубайга барабызбы же Турцияга барабызбы, сиздерди чакырабыз албетте. Каалооңуздар бар болсо, насаатчылыкты, талдоону, мындай окубаган адамдарды албетте ал жака чакырбайбыз. Даже трансформация, тренажерди окугандарды чакырбайбыз. Ошондуктан силердин статусуңар VIP. Биздин насаатчылык бул эң премиум продукт, люксовый продукт. Улам разборлорду жаза бербестен, бара бербестен сиздер өзүңөр разбор жасаганды үйрөнөсүздөр. Именно рассрочка боюнча, төлөм боюнча мага кандай суроолор бар, дагы кандай ар бирөөңүздөрдү кураторлор жетелейт. Ар бирөөңүздөрдү кураторлор жетелейт. Дагы кандай суроолор бар, айымдар? Бериңиздер мага. Заткан эжеге суроо барбы? Бериңиздер. Заткан эжеде биякта 1 сааттан бери биякта экенбиз. Заткан эже барсызбы? Кандай форматта өтүлөт? Бул жактамын. Заткан Жусуповго суроолор Бияктан Медина айым суроо берип атат. VIP наставничестводо тренажер жазууга болобу деп. Эгерде сиз ушул убакка чейин психологиялык өзүңүздүн опытуңуз болсо да, биздин талдоо чебери, насаатчылыктагы баардык программаларды алып, өзүңүздүн тренажер жаза турган, мисалы, мен окуучулар менен иштегенде өзүмдүн тажрыйбам жетишерлик болгондуктан, практикам дароо эле ошол жерден эле сиз мындай менен мындай кылып иштесеңиз болот деп эле автоматтык түрдө негизи тренажер мындай жазылат да, практикадан алынат. Себеби дегенде тренажерду бүт баардык эрежелерин, мисалы мамилеге тренажер жазылганда ал жөн эле жазыла бербейт. Аны сиз бүт баардык сабактарды аш кылып, анан өзүңүз бул жактан мындайча айтканда, вы должны рожать, орусча айткандачы. Эгерде ошондой талантыңыз болсо, конечно, жазсаңыз болот. Курс жазуу боюнча Кундуз баардык өзүнүн куралдарын берет. Кантип курс жазсаңыз болот, кантип курсуңузду онлайнга алып чыксаңыз болот. Анын жол жоболорун, методикасын, бүт баардыгын, методологиясын, бүт баардыгын Кундуз берет. Анан дагы эң кызыктуусу, бизнес насаатчылык сиздин, мисалы бүгүнкү күндө сиз онлайн экспертсиз да, мисалы Кундуз деп коелу да, или онлайнда иштеген кандайдыр бир онлайн экспертсиз, мисалы онлайнда медицинада бир нерселерди жасайсыз да, салон красоты, мисалы, же Wildberries сыяктуу сабак бересиз Wildberries'тегилерге да. Себеби дегенде мага Wildberries'тен көптөгөн эксперттер кайрылат. Биздин ушундай окуучуларыбыздын результатка жетишине бизге, пожалуйста, сабак өтүп берип коюңузчу деп кайрылышат. Жанагындай онлайн арыктатуу боюнча, нутрициология боюнча, мисалы гимнастика боюнча түрдүү курстарыңыз болгон болсо да, и ошол сиздин окуучуларыңыз результатка жетиш үчүн дагы сиз аларга психологиялык жактан дагы сөзсүз түрдө жардам беришиңиз керек. Чисто курсту бергенде алар жетишсиз болуп калышы мүмкүн. Мисалы көбү сливать этет, башка нерселердин түрдүү тоскоолдуктарга алаксып кетет дагы, результаттарга жете албай калат да. Эгерде ушундай дагы онлайн эксперти болсоңуз дагы, сиз бизнес насаатчылыкты талдоо чеберин үйрөнүп алып, и ал жактан аларга диагностика жасап берсеңиз болот. Аларга результатка жеткириш үчүн аларга диагностикаларды, разборлорду жасап берсеңиз болот. Мисалы мен бүгүнкү күндө Wildberries'те окугандарда бизде бизнес насаатчылыкка келишип, Wildberries'те иштегендер дагы өздөрүнүн бизнестерин 0дон миллионго чыгарып атышпайбы? И сиз дагы именно ошондой окуучуларыңыздын миллионго чыгышына разбор жасап берсеңиз болот. Уже сиздин клиенттериңиз ошол жактан уже канча болот да. Анан албетте өзүңүздүн окуучуларыңыз болсо, анда аларга бир аз арзаныраак кылып разбор жасап берсеңиз болот. Мындайча айтканда, толтура да жолучу.
бизнес насаатчылыгындагы разборлор сизге ар тараптан прям түрдүү тармактан мүмкүнчүлүк бере турган билим сонун мүмкүнчүлүктөрдү алып аласыз да. Бул өмүр бою сиздин жашооңузга дагы, бизнесиңизге дагы, акчаңызга дагы, жумушуңузга дагы бүт бардыгына керектүү билим. Так, дагы кандай суроо бар? Дагы суроолоруңуздар барбы? Бериңиздер. Жана жеке консультация боюнча бул жактан Элина, Индира айымдар дагы жазып атышат. Комментарийден карап туруп, бул жакта дагы эгерде бул жактан чаттан суроо бергенден тартынып жаткан болсоңуздар, уялып жаткан болсоңуздар, бере албай жаткан болсоңуздар, анда берсеңиздер болот. Дагы кандай сурооңуздар бар, бериңиздер айымдар. Жана эсиңиздерге дагы салып кетейин, бизде Бишкек шаарында 15 ноябрда бизнес кечки бизнес болот да. То есть бизнес ужин болот. Ал жака дагы келип, ал жактан именно жандуу поледе бизнес разборлорду кантип жасаса болот, бизнеске диагностиканы кандай кылып жасаса болот, ал жактан дагы көрүп кетсеңиздер болот. Мен ал жакта именно бизнесте кандай катачылыктар болот, бизнесте кандай результатка чыгуу үчүн кандай диагностикаларды, кандай разборлорду жасаса болот көрсөтүп берем. Жана сиздерге ошол жактан мүмкүнчүлүк болушунча диагностика жасаганга жана разборлорду көрсөткөнгө аракет кылам. Кундуз дагы өзүнүн бардык онлайнга кандай, кантип бренд боюнча кандай иштесе болот, жана ошондой эле өзүнүн бренд аттуу китебин сиздерге белек кылат. Ошондуктан 15 ноябрда дагы сиздерди жандуу поледен, жандуу жолугуштан, жандуу бизнес ужинден күтөбүз. Дагы сурооңуздар болсо бериңиздер айымдар. Дагы калган сурооңуздарды биздин менеджерлерге дагы берсеңиздер болот. Биздин менеджерлер именно биз менен иштешип, бизнес насаатчылыктагы айымдар менен бүгүнкү күнгө чейин байланышта болуп, аларга жеке жардамдарын берип, суроолоруна жооп берип келе жаткан айымдар. Кечиресиз, Заткан Жусуповна, менин дагы сизге суроом бар да. Да, бериңиз. Мен психологиянын эч бир түрүнө каршы эмесмин. Адамдар каяктан пайда тапса, ошол жактан багыт ала берсин деген ойдомун. Анан азыркы учурда ошол квантовый психологияда, социайн, нумерологияларга көбүнчө аалымдар болсо типа каршы, типа динге каршы, типа Кудай жок дейт, ушул сымал ар кандай сөздөрдү айтып атат да. Буга кандай оюңуз бар? Бизде мындай, эгерде кызым бир аз акырын кой, или вообще өчүр. Бизде мындай да, дин бул бизде Кудайым жөнүндө айтылган билим да, психология деген биздин пенделердин жашоосу жөнүндө айтылган билим да. Мен мисалы психологияны именно ушул биздин окуп жаткан методиканы берип жаткан айым өзү ал жакта бир эле орустар окуйт да, бир эле ар түрдүү динден окушат. Мусулмандар, түрктөр, даже түрк тилинде неме деген кино бар, Другая жизнь деген кино бар. Түрктөр уже расстановканы жасамак турсун, уже киного сериал кылып тартып уже чыгарып коюшкан. Другая жизнь деген кинону көрсөңүздөр, Google'дан тапсаңыздар болот. Элестетиңиздер. Бул методика эч кандай динге каршы эмес. Эмнеге? Анткени биз эч кимдин жашоосуна минуска түшүрбөйбүз. Эч кимдин жашоосун, эч кимди ажыраш деп айтпайбыз да. Эч кимди дин жашоосуна зыян келтирбейбиз. Бул жакта бардык закондор, жашоонун закондору сакталат. Биз эч кандай законду бузбайбыз. Биз наоборот адамдардын жашоосун жакшы жакка өзгөрткөнгө көмөк беребиз. Анда бул жерде мынтип карап келгенде динге каршы эчтеке жок. Имамдардын айткан сөздөрү, алар менимче мындай бул методикаларды өздөрү колдонуп, көрүп, маани берип туруп, анан кийин айтыш керек да.
Мен мисалы алардын айткан сөзүнө такыр эле кошулбайм. Себеби дегенде именно Россиядан келген методика болгондуктан Россиянын мечитине барып, Россиянын ошол жактагы имамдарына, молдолоруна барып, бизде деген ушундай методика болуп атат. Ушул методиканы элге берип атабыз. Динге каршылыгы жокпу дегенде карашып туруп, бул адамдардын жашоосуна эч кандай зыянын тийгизбейт экен. Болгон адамдардын эле аң сезиминдеги программалар менен иштелет экен. Себеби дегенде бизде подсознаниедагы программалар менен иштөө боюнча биздин динде деле толтур адамдар бар да иштеп жүргөн. Мынтип карап келгенде биздин динибиз именно динибизде психологиянын баары бар. Просто биз динибизди жакшы түшүнбөйбүз. Динди бизге жетишерлик кылып бербегендиктен, психология прям ар бирин майдалап чүйдөлөп бергендиктен психология бизге абсолютно мындай түшүнүктүү, жеткиликтүү да. Ошондуктан эч кандай динге каршылыгы жок. Психология деген бул болгон эле биздин жашообуздун эле билими. Биз наоборот бул жактан өзүбүздүн түрдүү тоскоолдуктар менен иштегенден кийин андан бетер жүрөгүбүз ачылат дагы, намазды такыр башкача сезимде окуп калабыз. Жаратканыма башкача мамиле, башкача жүрөгүбүздөгү ыраазычылыкты айтып баштайбыз да. Наоборот жардам берет биздин динибизге жакындата турган билим психология. Түшүндүм. Рахмат чоң. Рахмат сизге да. Так, Кундуз чыгыптыр, Сурооңуздар болсо бериңиздер айымдар. Сурооңуздар болбосо, жок болсо анда бүгүнкү Zoom жолугушуубузду аяктайлы. Азаматсыздар, рахмат, мен баарыңыздарга ыраазымын. Ушундай сонун билим, ушундай бүгүнкү күндө мүмкүнчүлүк берилип сиздерге алгыла, мына биз берип жатабыз, алгыла деп жатканда алып алыңыздар. Анткени мен өзүм 20 жылы ноябрда бул методиканы мага бир Казакстанда бир психологду окучумун мен. Айтып калды да, ушундай мастер разборов деген методика бар экен, окубайсыңбы, көрбөйсүңбү деп калды. Анан мен карасам, акчасы только миллион эле дейт да. Анан ал кезде мен бизнесте иштеп жүрсөм дагы мээм ошол миллиондорду кабыл албаптыр да. Анан ноябрь болду, кирип Иннаны көрдүм. Иннаны көргөндө мага ушунчалык жагымсыз болду. Себеби дегенде ал сөз мындай сексуалдык блог деген сөздөрдү аябай көп айтып атты да. Анан кабыл алган жокмун. Көрсө менин өзүмдөгү блогдорум толтура экен. Мен Иннаны эмес, мен өзүмдү кабыл албай жатыптырмын. Миллионду да кабыл албай жатыптырмын да. Мен аябай өкүнөм ошол ноябрда баштабай калганыма. Себеби дегенде ошол учурда атабыздын ден соолугу жакшы эле болчу да, бир аз жакшыраак болчу. Эгерде мен ошол учурда киргенде, балким мен атамды мастер разборлоруна жөнөтүп, балким дагы да мен жардам бербесем дагы, балким өзүнүн жашоосунда дагы башка жактан дагы мүмкүн жардам ала беле да. Ошентип мен ал кезде катышкан жокмун, карап туруп эле жаап койдум. Ноябрь өттү, ноябрь, декабрь, январь, февраль, март болуп атам өтүп кеткенде уже адам баласы ушунчалык уже жертва болуп, уже үй бүлөмдө дагы, бизнесте дагы ар тараптан проблема болуп баштаганда, анан бул методикага өзүмдөн өзүм эле Москвага барып калдым, бирок 6 айымды элестеткиле жөн эле жоготуп койдум да. Ошон үчүн эгерде азыр катышып калган болсоңуз да, чындыгында өзгөргүңүз келип жаткан болсо, анда кабыл албай жатышыңыздар мүмкүн, баасын кабыл албай жатышыңыздар мүмкүн, мени кабыл албай жатышыңыздар мүмкүн, анда Кундузду кабыл албай жатышыңыздар мүмкүн, же дагы башка блогдор болгон болушу мүмкүн. Анда сиздер бизден эмес, өзүңүздөрдөн мен эмне үчүн ушул нерсе мага кымбат көрүнүп атат? Эмне үчүн мен өзүмө кымбат нерсени уруксат бере албай жатам? Баасын уруксат бере албай жатам. Эмне үчүн мен муну кабыл албай жатам? Эмне үчүн менде мындай коркуу болуп атат? Болуп атат деп өзүңүздөр тараптан издеңиз дагы. Анан Бари. микрофонуңуздарды өчүрүңүздөр, пожалуйста. Да, чындыгында сонун курс окуп намаздарын тургузушту деп атпайбы да. Ошон үчүн бүгүнкү ийгиликтериңиздерди эртеңкиге калтыргыңыздар келбесе, анда пожалуйста биз менен чогуу 1 декабрдан баштап бизнес насаатчылыгына келип окусаңыздар болот. Рахмат, мен баарыңыздарга ыраазымын катышканыңыздар үчүн. Жакшы туруңуздар. Анда бизнес насаатчылыгынан көрүшкөнгө чейин.
Рахмат. Жакшы турасыздар. Шипажан болуңуз. Ой, сасы эч нерсе жакшы да.